ушунчалык карапайым эл суранып атат. Ушул Садыр Жапаров болсун деп. Мына Садыр Жапаров 10 январда өтүүчү президенттик шайлоого үгүт иштери башталды. Мекенчил партиясынын мүчөсү экс-депутат Жылдыз Жолдошова Маада айыл өкмөтүнүн тургундары менен жолугушуп, өлкө президентин татыктуу тандоого чакырды. Мына аз эле 10 эле күндүн ичинде карапайым элдин көйгөйлүү маселелерин жетөөсүн чечип койду. Мындан ары 70 миң, 700 миң, миңдеген көйгөйлүү маселелерин чечет деп ишенем. Ошондуктан, урматтуу мекендештер, силердин жана менин тандоом Садыр Жапаров. Топтолгон элдер бир топ президенттикке талапкерлердин ичинен Жапаровго гана ишеним артып жатышат. 10 күн убактылуу президент болуп турган убагында эле элге үмүт байлаган иштерди аткарууга жетишти дешет. Садыр Жапаров бизди көңүлүктөн чыгарып, Кудай кааласа ошол 30 жылдык адашып жүргөндөр эстен чыгып, Кудай кааласа жаңы турмуш, жаңы жашоо, жаңы бийлик келет деп ишенебиз биз. Булардай ушунду иштеп берем дегендерди көбүн шайладык. Бирок эл үчүн күйбөдү го. Бардыгы өзүнүн чөнтөгүн толтуруп алып эле аркасын карабай кете берди да. Ошон үчүн биз эми карапайым элдер эл үчүн күйгөндүгү үчүн ушул Садыр Жапаровду колдоп атабыз. Буга чейинки президенттик шайлоодо куруу убадалар, добуш сатып алуулар болуп келсе, алдыдагы боло турган шайлоо таза өтөрүнө элдердин ишеними чоң. Таза өтөт деп ойлойм, анткени даже Садыр Жапаров Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрүн да алмаштырган жок. Ал мурунку бийликтин ошондой эле түрдүү партиянын өкүлдөрү отурат. Мына ошолордун бирөөсүн алмаштырган жок. Ошолорго да ишеним көрсөтүп атат. Эгер ушул ишенимди аткара албаса Борбордук шайлоо комиссиясы, анда кечирип койсоңор эл точно Борбордук шайлоо комиссиясына барат. Ушул сапар мен таза өтөт деген ишенимде турам. Себеби дегенде бул жерде эске ала турган нерсе жаштардын элдик кошундарын уюштуруп жана акча бергендерди, акча алгандарды шайлоого барып аркасынан түртүп, мынага сал, анага сал деп көрсөтмө бергендерди жок кылса. Президенттик шайлоо 2021 жылдын 10 январында өтөт. Бул жарышка 18 талапкер аттанды. Ага кошуп мамлекеттин башкаруу формасын аныктоо боюнча референдум дайындалган. Кыргызстандыктар бул күнү өлкө президенттик же парламенттик башкарууга өтүшү керектигин аныктайт. Алмагүл Эркебай кызы, Мирзат Нуманов, 7 канал, Ош.